Бир нече жылдан бери Эркин үй бүлөсү менен Бишкек шаарында жашап келет. Ал Борборго Баткен областынан келген. Мындайча айтканда ички мигранттардын катарын толуктайт. Анын туруктуу жумушу бар. Балдарын шаардагы балабакчаларга берип койгон, бирок Эркин шаарда катталган эмес. Демек 10 январда өтө турган президенттик шайлоого Бишкектен добуш бере албайт. Жарандык милдетимди аткарбай, тандаган талапкеримди колдой албайм дейт ал. Мен парламенттик шайлоодо форма 2 менен добуш бердим. Келе жаткан шайлоодо бизге айтып атат, белгилүү болду, ушул форма 2 алып саласыз депчи. Бул мен үчүн мен ойлондуруп атат, анткени биринчиден айылга барып келиш керек, анткени мен пропискам айылда. Буга чейин дайым форма 2 менен добуш берип жүрчүмүн. Эми айылга барып келиш үчүн 1000 километр мисалы үчүн Баткенге барып келиш керек. Бул жакта жумушумдан уруксат сурашым керек. Бул жагы чындыгында маселе болот да. Ошондуктан мен ойлоп атам, эми ушул шайлоого катышпай калат окшойм да. Эркинге окшоп жашаган жеринде добуш берүүгө шарты жок миңдеген жарандар бар. Анын көбү аймактардан жумуш издеп келгендер же калада туруктуу жашап, дарегин өзгөртпөй жүргөндөр. Ансыз да араң турмушу жүрүп аткан ички мигранттар шайлоо укугунан ажырап калганы турат. Тапкан ташыганын кара курсакты тойгузуп, кепей үйлөрдө эптеп күн көрүп келе жаткан, күн көрүп келген жарандар айылга барып добуш берели десе, жөнтөгүндөгү акыркы акчаны жол киреге кетиргенге туура келет. Көбүнүн абалы ушундай. Бирок форма 2 арызынын жокко чыгарылышын шайлоо таза жана адилет өтүш үчүн болгон аракет деп баалашууда. Өткөндөгүдөй болуп кайсы бир шайлоо тилкесине массалык түрдө адамдарды каттоого жол бербеш үчүн шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Кыргыз Республикасынын аймагында болсо, өзүнүн адрестерин, шайлоочунун адресин өзгөртүүгө бул шайлоо комиссиянын мүчөлөрү, байкоочулар, коомдук тартипти камсыз кылуучу укук коргоо органдарынын өкүлдөрү, аскер бөлүктөрүнүн командирлеринин түзгөн тизмеси менен жана дарылоо мекемелеринин жетекчилеринин түзгөн тизмеси менен шайлоо күнүнө 12 күн калгандан кечикпей берген тизмесинин негизинде өзгөртүлүшү мүмкүн. Шайлоо күнү чет өлкөдө жүргөн мекендештерибизге гана артыкчылык берилди. Алар мурдагыдай эле элчилик тарабынан ачылган шайлоо тилкелеринен добуш бере алышат. Алдын ала консулдукка каттоого туруп коюшу керек. Бир нече күн мурда болгон Конституциялык кеңеш менен жыйынында ага мүчөлүк кылган Мурат Назарматов жарандарды шайлоого баруусун милдеттендирүүгө чакырды. Эгер шайлоочулар добуш бербей койсо, жоопкерчиликке тартып, мыйзам чегинде чара колдонушубуз керек дейт ал. Мисалы, кары картаңдар шайлоого барбаса, пенсиясын кыркып салышат. Ал эми калган жарандарды темир торго камашат. Назарматовдун бул сунушу таптакыр колдоо тапкан жок. Башка мүчөлөрдүн пикиринде адамдар добуш береби же жокпу, аны эч ким тескей албайт. Бул ар бир адамдын ажырагыс укугу. Бул такыр эле туура эмес, анткени бул биринчиден адамдын укугу, бул милдетме эмес. Бир да мамлекетте менин оюмча мындай милдеттүү түрдө бирөөнү мажбурлап барып туруп добушуңду бересиң деген практика жок. Ошол эле убакытта мисалы ал киши барып мейли добушун бербей койду, кандай санкция ал кишиге колдонушу мүмкүн? Бул эмне жаза кодекске кереби же административдик кодекске кереби? Эч ким түшүнбөй, юридикалык жактан такыр эле логика жок. Сунуштама. Өткөн парламенттик шайлоодо 3,5 миллион шайлоочунун тизмеси түзүлгөн. Анын ичинде 500 миңдей жаран форма 2 арызы менен каттоого турган жеринде эмес. Форма 2 арызы менен каттоодо турган жеринде эмес, жашаган аймагында добуш берген. Мындай көчүү толкунун эксперттер шайлоо процессинин бузулушу катары мүнөздөшкөн эле. Алдын ала маалыматтар боюнча форма 2 арызынын жоюлушу менен өлкө ичинде жүргөн 200 миң жаран шайлоо укугун ишке ашыра албай калат. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Диас Сакимбаев, НТС.